Бүгүнкү күндө коомчулуктун эң көйгөйлүү, актуалдуу көрүнүштөрүнүн бири бул ажырашуу маселеси. Алсак, дүйнө эли ажырашууну социумдун трагедиясы деп аташат. Коомду баштап коюму делинген үй бүлөнү сактап калуунун амалдарын издеп, изилдөөчүлөр түрдүү тренингдерди өткөрүп, түрдүү иштер менен убара. Анткени менен ойлогон майнап чыкпай келерин статистика комитеттери далилдеп бере алышат. Биздин өлкөнү ала турган болсок, Кыргыз улуттук статистика комитетинин маалыматына ылайык, 1990 жылдары ажырашкан үй бүлөлөрдүн саны 7829 болсо, 2012 жылы эки ажырым жолго түшкөн түгөйлөрдүн саны 7370 түзгөн. Бул 20 жыл аралыгында айтылган көйгөй ордунан жылбай, чечилбей келгенди түшүндүрсө керек. Тарыхчылардын айтымында илгери Кыргызда ажырашуу дээрлик жок эсе болгон. Ал кезде патриархалдык коом болгондуктан аялдын тагдыры жолдошунун колунда делинип, эркектер гана жан шериги менен эки айрым жолго түшүүгө демилгечи боло алган. Ал эми ажырашуу жолу да оңой эмес болчу. Аял жактан 3 би, күйөө жактан 3 би, калыс 1 би чогулуп, эки тарапты угуш экен. Эгер далилдери салмактуу болсо гана ажырашууга жол берилчү. Үй бүлөлөрдө дагы эркек менен аялдын мамилелери белгилүү болгондо ажырашуу анчейин болгон эмес. Мисалы үчүн эркек киши бул мал жан менен алектенген, а аял киши болсо үйдөгү оокатты карап, анан баланы багып, балдарды чоңойтуу ушул маселелер менен алектенген да. Дин жолунда да ажырашуу терс кабыл алынат. Алса хадистердин биринде Алла Таала эң жаман көргөн адал иштердин бири ажырашуу деп жазылган. Алла Таала Куран-ы Каримде айтат: "Ар-рижалу каввамуна алян-ниса, ар-рижалуна садакаллаху алазим". Аяттын мааниси: эркектер аялдарга башчы дейт. Эркектин үй бүлөнүн башчысы деп талактын, ошол никенин чечилүү тизгинин эркекке тапшырган. Эркек эрктүү, аялга караганда күчтүү. Ошол үй бүлөнү башкарат деп тизгинди берсе, бирок тилекке каршы бүгүнкү күндө эркектер бир аз ушул жоопкерчиликтен качып, мындай жоопкерчисиз мамиле кыла баштады. Аялдары менен таарынша кетсе деле талак айтат, уруша кетсе да талак айтат, кызганса да талак айтат, жагы мындай ойноп да талак айтат. Бул өтө туура эмес көрүнүш болуп эсептелет. Нике бул ошондой бир исламдагы азыл тамашасы жок нерселердин бири болуп эсептелет. Куран-ы Каримде айтат: "Хатта танкиха заужан гайраху садакаллаху алазим". Оор талак алган аял. Оор талак деп 3-3дөн жогору айткан талактардын баардыгы оор талак деп айтылат. Бул талак алып калган аялдар өзүнүн учурдагы жашап аткан күйөөсү менен башка күйөөгө никесин жаңыртып жашап келмейинче аны менен жашаганга таптакыр шарият жол бербейт. Талак түшкөндөн кийин ал ажырашууну чечишип, жообун айтып, талагын айткандан кийин аял киши ошол күйөөсүнүн үйүндө 3 күн 3 айыз көргөнчөлүк мөөнөт идда деп коет, күтүү мөөнөтүн өткөзөт. Идданын мөөнөтү 3 айыз. 3 айыз өткөндөн кийин ал толук кандуу өзүнүн ошол мурдагы биринчи күйөөсүнүн никесинен толугу менен чыгат. Ал эми эркек киши талак айткандан кийин ал эч кандай мөөнөт күтпөйт. Талак берери менен деле башка аял алса болот. Бир канча мөөнөттөн кийин азада калат, буга чек коюлган эмес. Ажырашуунун жыйынтыгы эч кимге пайда алып келбей, бир гана терс көрүнүштөргө себепкер экени жалпыга белгилүү кырдаал. Андай эмнеге ажырашкандардын саны азайбастан күн санап өсүп келет деген суроо пайда болот. Суперкежи порталында жүргүзүлгөн сурамжылоонун жыйынтыгына таянсак, ажырашуунун негизги себептеринин 39.7% кызганычтан, көзүнө чөп салуудан жана мүнөздөрү келишпегендиктен келип чыгат дешти, 19.18% аракечтик, баңгилликтен келип чыгат дешкен. Ал эми 16.5% эркектин үй бүлөсүн каржылай албай, аялы үй бүлөсүн баккандыгынан деп белгилешсе, 15.7% кайната кайнененин, жакындардын кийлигүшүүсү деп белгилешкен. Ал эми 8.3% сексуалдык жактан шайкеш келбегендиктен же балалуу боло албагандыктан ажырашуу жаралат деп белгилешкен. Кандай жол менен жубайлары эки жолго түшпөсүн, экөө тең күнөөлүү деген психолог Нурзада Маямерова ажырашып кеткен соң кантип андан ары жашоону улантуу керек деген суроого мындай дейт. Көбүнчө баягы адамды эки типке бөлүшөт. Пессимист, оптимист деп коет эмеспизби? Эми ошол эки типтеги адамдар эки башкача кабыл алышы мүмкүн да. Көбүнчө пессимисттер жана депрессияга түшүп кетиши мүмкүн. Биринчиден тынчтануу абалга келиш керек. Анткени деген
биз катуугат ойлонуп атканда, кайгырып атканда бизге демибиз, денебизге кычкылтек жетпей калат, биз үстүртүүдөн дем алып калат экенбиз да. Ошон үчүн терең-терең дем алуу менен баягы кайгырып турганда бир эч кандай бир иш аракет жасабай, бирдемге жыйынтык чыгарбай, ошондо бир терең-терең дем алыш керек да. Экинчиден ой жүгүртүүңдү өзгөртүшүң керек. Тирүү адам болгондон кийин жашоо улана берет. Бир гана бул адам менен өкөңөрдүн турмушуңар болбой калышы мүмкүн ажырашкандан кийинчи. Андан кийин деле турмушту оңоп кетсе, бул баары өзүң колуңда, жараткандын колунда да. Дагы өзүңдү алаксытуу керек. Баягы эле кейип кепчи бошого түшүп кетпестен, денеңди карап, физикалык көнүгүүлөрдү жасап, йогабы же бийлерби, ар кандай бир кыймыл аракеттер жасаш керек да. Дагы бир көнүгүү бар, ойду тазалоо да, жан дүйнөнү тазалоо. Бул деген кагазга жан дүйнөдөгү нерсени баарын тең берип жазуу да. Жазуу менен биз кыймыл аракет жасайбыз. Ошондо таарыныштарды, жанагы кексанууну, кээде кейип кепчип калып атпайбыз, бирөөгө болгон үмүтүбүз үзүлүп калып атат. Ошолордун баарын тең толугу менен жазып туруп, анан өрттөп салып кое бериш керек да. Психологдордун айтымында баш кошкондор жашоосунун биринчи жылында ажырашууга көп барышпайт. Себеби жаңы жашоо башталгандыктан өйдө төмөндөтүшүн элек болушат. Ал эми 5-9 жылга чейин жашаган учур өтө кооптуу. Анткени бул учурда экөөнүн тең энергиясы ашып, башка жашоону каалап калышат экен. Ал эми 15 жылдан ашуун чогуу жашагандар ошончолук жакын болуп, түгөйлөрдүн кармашкан колдору бекемдейт.